Жеңил дейт, көрсөтөм дейт мындай кылып. Бирок мага фигурасы жакты. Снайпер сургоюн экен, аябай жоон экен, өтө жоон, олбурлуп ат. Бүгүн ушул Колот айылынан чыгып атат, өзүбүздүн жанагы тектүү кыргыз жылкыларынан дейт. Буга чейин мен мунун атасын жанагы немеден тарттым эле, ошонун баласы деп атат, жерге талдан. Азыр маалыматын мен сиздерге бир четинен алып берейин. Жоон жолпусун минемин, тектүүсүн издеп атам дегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Баскан турганын байкасаңыздар, биз азыр маалыматты баштайбыз. Бул жоон болгону менен аябай жеңил дейт. Чүдөчү, иним, чүдөчү бир. Болду, кайта бер. Могу жерлери дагы жанагындай экен, чукур. Бери, кайра бер, иним. Кел эми, ассалому алейкум дагы бир жолу. Жакшысыңбы? Бүгүн бул жоон атты сатууга чыгарып атабыз. Маалыматын берели, э? Бул ага жашы 2 асы. Эмеси суу коет. Теги. Далил менен. Ошол мына бизден кеткен көк ат. Жана коён деп мен бир немеде тартканбы? Сизде тартып чыгарган. Кечээ видеосун жөнөттүң го, ошол да? Ошол. Ачыга Медер деген эмеге кетип, андан ошол жака кеткен да. Далил менен бул. Анан 2 асы былтыр кичине 5-6 улак чабып, анан кийин кичине эмеси бар экен. Быйыл атай бактыга. Чабабыз эме болуп калдык эле. Ошого жээним көч. Депорт болуп калып келип. Сатууга коюп атабыз деген, а? Коюп атабыз. Жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы, иним? Ден соолугу таза. Өзү эле ат билинип турат го. Ушу көзү Оң көзү ошо жылкыда жүрүп. Көрүп алган экен, а? Снайпер экен да. Бир көзү менен өмүр бою чуркаган аттар бар го. Жакшы. Төшү, туяктары дагы жакшы экен, э, тегерек. Арт Ошо багыларда жактары. Такаланган, ошо менен такаланган элек. Бою канча чыгып калат эми, иним? Ой, чыкса 1.50 чыкса керек, э. 50дөн койдо болсо керек. Өйдөбү? Келип көрсүн. Жакшы. 55. Ооба, билбегенден кийин эмете албайм. Бирок жакшы эле экен да бою андай. Андай эле кичинекей эмес экен да. Эч бир атты тартып көргөн эмесмин. Азуусу. Азуулары. Былтыр чаптыңар. Ооба, былтыр ошо өспүрүм деп жакшы эле багылган эмес. Анан 5-6 жолу улак алып барып эме кылып, анан жакшы экен эле, быйыл бактык эми. Али болбогон атты бакпайсың да. Ооба. Жакшы. Анан мындай болгон менен өзүнө жаман жеңил булчу. Жоон болгон мененчи. Жаман жеңил жүрүп. Бирок фигура жакшы, зор экен. Анан тарбиядан өткөн ага бул мал багып, малдан бирок малдан тарбиядан өткөн баары жагына. Жакшы экен, иним. Башкасы баары жагы жакшы. Үстү толу анан. Квадрат экен да өзү дагы, а? Баасы канча мунун? Баасы 350 ага. 350. Бизге пул керек болуп калды эме болсо, быйылча кичине суутуп 10 күн болду бирок. Көп алиги болбоду. 10 күн эле болду. Кайсы номурду коебуз? 73 менен. +996 773 79 63 63. 79 63 63, э? Жогору айдан түз арт жактарына тарталы. Мына чаткактары бирок жуунат экен. Болду, кайта бер. Берели бир четинен. Теги боюнча баштайлыбы? Ооба, ака, теги базар коргондон келген. Биздин мына ачылык акалардан алганбыз. Бир акам алып келген, андан биз алып калдык. Сургоён таза, далили менен деп айткан алчы. Барып.